Достор, Таобао сайтына регистрация болуш үчүн биз биринчи ушул Alipay программасын көчүрүп алабыз. Play Marketке «Alipay скачать» деп жазасыздар дагы, установка кыласыздар. Азыркы учурда Таобао сайтына регистрация болуш аябай кыйын, ошондуктан биз через Alipay аркылуу регистрация болобуз. Установка болуп бүттү. Эми бул жерден «Открыть» дегенди басасыздар. «Открыть» дегенди басканыңыздардан кийин ушундай эки жазуу чыгат, көктү басасыздар. Басканыңыздан кийин «Разрешить» дегенди басып коесуздар. Эми бул жерге Кыргызстан номерин биз табышыбыз керек. 996 дегенди табабыз. Эгерде Россияда болсоңуздар, 7+ту басасыздар дагы, номериңиздерди жазсаңыздар болот. Бул жерге Кыргызстан номерди жазамын, 77, туура жазасыздар. «Next» дегенди басамын. Баскандан кийин «Огнизви СМС» дегенди басып коемун. Сиздерде башкача чыгып калса, ошону бассаңыздар дагы болот. Азыр код келет, кодду ушул жерге автоматом жазып коебуз. Мынакей, код келди, жазабыз. Жазгандан кийин уже мен мурда Alipayге регистрация болуп бүткөнмүн, кайра өчүрүп салганына байланыштуу кайра скачать кылдым башынан. «Next» дегенди басып коемун. Баскандан кийин бул жерде менден азыр подтверждение сурайт. Азыр бул жерге менин номеримден сурамжылоо сурайт, ушул сиздин номериңизби катталган деп. Мен бул жерге көктү басып коемун, туура деп. Уже мен экинчи жолу Alipay сайтына регистрация болуп бүттүм.